Бир жолу кутмандуу күнүңөр менен, урматтуу 7 класстар. Бүгүн 15 декабрга Карахандар мезгилиндеги дин деген интерактивдүү сабагыбызды баштайбыз. Карахандар мезгилиндеги дин. Демек биз карахандар боюнча бүтүндөй темаларды өтүп жатабыз. Карахандардын негизделиши, андан кийин экиге бөлүнүшү, андан кийин кимдер башкарды, аларды өттүк. Кечээ күнү руханий маданиятын өттүк. Эми бүгүнкү темабыз Карахандар мезгилиндеги дин деген сабак. Анда баштайлы. Карахандар кимдер? Булар силер билесиңер, 10-12 кылымдарда жашаган, биздин Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан территориясында жашаган кубаттуу түрк мамлекети. Ушулар жашаган мезгилде Борбордук Азияга ислам дини расмий дин катары келип жайылган. Бул жерде шаарлар, архитектуралар гүлдөгөн экен. Азыр ошолорду айтып берем. Демек, исламга чейинки ишенимдер кандай болгон? Карахан элерде теңирчилик, киндердин өнүгүү тарыхынан өткөнбүз, Теңирден канча теңир бар эле? Жаратылышка, асманга, ата-бабалардын рухуна, отко, сууга сыйынуулар, эң жогорку теңир көкө теңир же асман теңири деп аталган, асман. Андан кийин саманизм, самандар, бакчылар, бүбүлөр, бакчылар аркылуу рухтар менен байланышы болгон. Жана ошондой эле зороастризм, буддизм жана христианчылыктын айрым бир элементтери дагы ошол карахан элерде исламга чейин кездешкен. Сатук Бураханды эмне үчүн улуу бурулуш учуру деп атап коет? Себеби бул киши ислам динин ошол Борбордук Азияга алып келген киши болгон. Баягы уламыш боюнча ал түшүндө асмандан түшкөн нурду же пайгамбарды көрүп, 12 жашында жашыруун түрдө исламды кабыл алган деп айтылат. Кийин бийликке келген соң исламды ачык эле жайылта баштаган. Демек, ислам 960-жылы Карахандарда расмий дин катары жарыяланган. Тарыхый булактарга таянсак, ошол 960-жылы 200 миң үй бүлө, түрк үй бүлөсү ислам динин кабыл алган. Демек, архитектура аябай жакшы өнүккөн деп атабыз. Ислам динин кабыл алышы менен шаар куруу жана архитектура өзгөргөн. Мечиттер, мунаралар, күмбөздөр курула баштаган. Демек, мына өзгөн архитектуралык комплекси. Эмне үчүн архитектуралык комплекс деп айтканда, бул өзгөн мунарасынын жанында ошол тарыхый инсандардын күмбөздөрү да жайгашкан. Ага биз өтүп баратканда көрүп калсаңар керек, анча маани бурбайбыз. Төбөлөрдө жайгашкан да, алардын ошондой мечиттери, медреселери дагы ушул өзгөн мунарасынын жанында, анын территориясында бар. Бурана мунарасынын сүрөтүн киргизбептир. Токмок шаарына жакын жердеги Бурана мунарасы. Мына бул жерден мен сүрөтүн көрсөтөйүн азыр. Бурана мунарасы. Анда сүрөтүн коюп койсо болмок экен, Мынакей Бурана мунарасы. Бурана мунарасынын түзүлүшү. Ал эми бул 100 жыл эртерээк курулган. Андан кийин ушул өзгөн архитектуралык эстелиги курулган. Өкө тең аябай бийик болчу, өкө тең жогору жагынан кулап түшкөн. 44-42 метр болгон. Кийин 27-24 метрге жогору жагы кулап түшүп, кийин өзгөнүн үстүндөгү мунарасы жабык турат го. Ошону реконструкциялап кайрадан жасап коюшкан. Демек, түбүк кылып коюшкан. Ал эми Бурана мунарасы үстү ачык эле турат. Үстүндө атайын түтүктөр коюлган, ушул могу жерде түтүгү көрүнүп турабы? Ошол түтүктөн жааган жамгырлар агып турат. Жана ошондой эле мечиттердин ички жасалгасы аябай кооз болгон. Кычтан жасап, аябай сонун архитектуралык курулуштар ошол мезгилде аябай даңктуу болгон, курулган. Демек, ислам дининде илим жана билимдин өнүгүүсүнө чоң салым коткон Жусуп Баласагын жана Махмуд Кашкары, ал жөнүндө баягы айтып бердим. Эми Карахандар мамлекетинде ислам дини качан расмий кабыл алынган? Бул 4 жылдын ичинен 1 жылды айттым.
Ислам динин кабыл алган биринчи каган ким болгон? Аны дагы жазасыңар жок? Жана ошондой эле Карахандар доорунан калган белгилүү архитектуралык эстелик кайсыл? Ташрабатпы, Манас күмбөзүбү, Бурана мунарасыбы же Ош базарыбы? Менен 3 тапшырма, 3 тестти мага жеке катыма салгыла. Личкага салбаңыздар. Салбагыла, жеке катка салгыла. Менин сабагыбыз бүттү. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат.